Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz hozir Qarako'l shahrida bazib yurdik. Mo'l yerda. Mana pravom bor deqor. Anan nega? Men oformitet ochat. Men pravo yo'q oformitet ochat. Pravom qo'limda turadi. A pravo yo'qda oformitet ochadi. Pravo uydan olib keldi. O'zingizni tanishtirib qo'yasizmi o'mi? Yo'q, bu qotib qolmaysan. Bunda nima ham yo'q. Bu oformitet bo'lish kerak menga, oformitet chiqar. Hurmatli ichki ishlar ministrligi. Yo'qlu. Zvonyanskim. Аты жөніңіз? Эркинбаев Фернис Талайбекович. Мен шаардык кеңештин төрагасы, эме депутаты Кыргызалиев Бакыт Насирдинович. Мен мыйзам бузуучулукту көрсөм, тиешелүү органдарга кайрылам. Руслан мырза, сизби Мамытов? А ким неге тозуп, эмне үчүн сиздер оформитет отосуздар бул жигитти? Кайсы гай? Ушул гайбы? Ким гай? Сизби? Өзүңүздү тааныштырып айтып коюсузбу? Руслан Агалайтынан Канилов Алмас. Участковый пойман. Алмас мырза, эмне болду? Рейд болуп атат шаар. А, участковый чыксак болобу? Буйрук бар. Буйрук бар. Кана, көрсөтпөсө буйрук. Буйрук көрсөтпөсө. Көрбөсүн сиз эле. Эмнеден калча машина кетти мисалы? Бизге буйрукту көрсөтпөсөрбү? Буйдан чейин болсун. Аксакал, карасаңыз мына өткөн машинанын баарын текшерип мына жазып атабыз биз. Бүт машиналар бар. Жок, буйрук кана. Жок, буйрук кана. Буйрук көрсөтүп атабыз машинада. Кана, биринчи көрсөтпөсүздөр, өзүңүздөр жабыр дептей. Өзүңүздөр адам өлтүрүп койгон, тил тебетенде болот да азырчы. Бул эмне деген? Мына бактаке, но поворотто тармак котулган липология машинасы эле мына турат. Но поворотто, да? Мына машинасы турат, липология. Машинасы турат. Мен правоңду тапкычак туруп алып кетсем, алып кетсем бардык айтам. Правоңду тапкычак да? Ооба. Эмне үйгө карап келди деп отутку? Сиз өзүңүздөн атырып кеткен болсоңуз. Алып кетсакты? Мен атырып кеткен үчүнбү? Жок, атырып кеткендиги үчүн эмес. Сиз өзүңүздү тааныштырып коесузбу? Мен алдыңызда окуйм. Сиз жок болчусуз. Жок болчу. Сиз жок болчу. Лафонтикен байки да жок болчу. Бул да жок болчу, а? Лафонтикен мен билбейм азыр. Булар кайдан келди? Булар өзүнүн машинасы менен келип атат, а? Жок, жок, мени бактаке. Но машина өткөндө түштү. Ушул машина менен, а? А, тети эме жок болчу, түзөт машина. Азыр келди. Угу. Айтылат. Болуп атам. Жок, бияка чыгыңыз. Ички иштер шаардык ички иштер бөлүмүнүн орун басары Мамытов Руслан деген да кошо жүрөт. Бизге азыр буйругун көрсөтпөй жатат. Рейд боюнча. Рейд боюнча буйрукту көрсөтүп коесуздар бизге. Кана. Мен афортет, афорттөрдү макулмун мен, афортет. Афортет но аке алмаз аке. Мен афортет. Ошо, жок, мен алып келдиңиз правосун? Оо. Мына мен афортетем деп, мен кармаган эмес. Мен кармадым. Жок. Аты жөнүңүздү айтып коюсузбу? Мен сизге эмне попугайбым деп айтып жүргөндөй. Аке, мына кишини эме болгочу? Сизди попугай деген жок. Камераны алчу койло, камераны эмес сага. Алмаз докотсузбу сиз? Коркуп, коркуп калыптыр. Депутатсызбы? Айтпаңыз азыр. Оо. Төрөгазмын дейсизби? Жок, депутатмын. Эмне болду? Сиз мындай корректный отношение кылсаңыз, сизден сураныч да. Сиз депутатсыз, элдик эмес турабы? Сиз деген ушуну азыр мэрияга киргизисизби? Эмнеге? Совещанияга. Эмнеге? Ушул жөндө. Эмне жөндө? Ушул рейд жөндө. Жок, сиз мыйзамсыз тозуп атасызбы деп атам да? Кай жерим мыйзам? Мына сиз повороттон сиз эмес. Бул киши тозупур да, мына жезла жанында турат. Бул тоскон акысы бар. Өзүнүн участогунда тоскон акысы бар. Алас токтотот, алас токтотот. Келиңиз. Келиңиз. Бул жардам берип турат. Эмне кылып жардам берди? Бул качан азыр келди деп өтү. Кин токтотту мени. Тоскондун акысы бар. Урматтуу. Айрым автоман мен жетейин ага. Азыр кое турсаңар мындай. Суроону конкреттештирип берели, ызылдашпайлы. Ызылдашпайлы да, конкреттөлөп берели суроолорду. Көрө атасызбы? Үч балам сүзүп кетти. Эмне себептен сүзүп кетти? Сиз мындай кылсаңыз. Бул эмес, ошо караколдуктор сүзүп атат. Сизден сураныч. Качан бизди? Сиз эмоция калдырбаңыз. Сиз эмоция калдырбаңыз. Байлыной бала машинаны айдап алып кетти. Ошол жөндө эме болот атат. Байке, сиз антип эмес. Байке, сиз антип катуу кетпеңиз. Рейд көрсөтсүн. Мейли. Ой, урматтуу, бул эмне деген Руслан мырза? Бул эмне деген мамиле? Бул эмне деген эмоция айтсаңыз? Жок, эмне үчүн сиз ушул жерде орун басар болуп туруп, сиз тартипке чакырбай жатасыз? Кандай тартипке? Эмне үчүн бул эмоция калды? Эмне мени коркутуп атат? Бул эмне деген эмоция? Мен өтүп баратам. Мен депутат катары мыйзам бузуучулукту көрсөм, тиешелүү органдарга кайрылам. Бул протокол. Туурабы? Гаи тозуп турмаса, правосу жок экен. Мына, айтып берейин. Протокол түзсө, эми депутат катары сизге эле алып туруп, мен айтайын. Мыйзамсыз эмес, гаилер тозбогон деген деп атасыз. Жок, кылып. Жок, кое туруңуз. Жок, кое туруңуз, Руслан мырза. Сиз кое туруңуз. Кылып атасыңар деген бул сиздин оюңуз болду да?
Мен айтып жатам. Эмне үчүн? Эмне келдиңиз? Айсаңыз, правосу жок адамга болушканга келдиңиз. Мен болушкан кирген жок, мен өтүп келатам мындай. Өтүп келатасызбы? Оо. Правосу жок экен протокол түзүп атат. Жок, правосу жокпу? Бирок мына жерден тоскоон укугу барбы повороттон? Бар да, мына ондай. Кана жүрүңүзчү, сиз көрсөтүп бериңчи мага. Жүрсөңүз? Бөлөк адам тосуп атат, гражданский машинасы менен тосуп атат. Анан кийин келип тур оформите. Бул эмне деген мамиле айтсаңыз? Анан кыйкырот. Бул эмне деген гаишник айтсаңыз? Майер. Дислокация менен бөлүндө карап коюп. Жок, көрсөтпөйсүзбү? Буйрукту көрсөтпөйсүзбү? Жок, мага көрсөтүңүз аны. Сиз шошо качтыңызбы нереге? Жок, мен качтым. Сиз депутаттар өзүңөрүм макен. Балдар сизди болуп кетип, вазинга айтып туруп. Жок, эми сиз мындай да. Сиз мындай да. Өзүңөр ошентип туруп. Жок, сиз мындай да. Жок, сиз угуп туруңуз. Биз тартипке келтириш керек. Руслан мырза, сиз антип мындай эме качпасаңыз? Эй, азыр айтыптар эч. Мо алмашка тоздубу? Чын айтыңызчы азыр. Элем, кел андай эмоция алдырбай. Ким тозду? Алмашка тозду? Берле, немесин? Алмашка тозду? Берип койгула болду да. А не тут не положено? Бугада штраф болсун, эки машина, но штраф болсун машинага. Не положено турат, турат азыр. Оо, өзү деле не положено жерде турат. Оо. Ошо не кылайлы болду. Өзү деле, бул гай өзү деле не положено жерде турат. Оо. Мен абонент өтсүн бакып мен мына. Оо. Бирок сен эме? Мен кол койбойм буга. Мен сиз утулган эмесмин мен. Жок, сиз кол койсоңуз болот, бирок макул эмесмин деп жаза аласыз өзүңүз. Мындай кичине биринчи окууп, анан кийин анан ызылдачы мейлиби? Жөн эле ызылдай бербей, жөн эле чи. Бул жерде сага ончук эметкен жокпуз же, мен сага бир нерсени көрсөткөн жерим. Вот эмне ончук эмес бул, сиз оформить этпеңиз буну. Неге? Сиз толгон жоксуз. Мен оформить этем. Жигит, мен оформить этем. Сиз толгон эмесби, сиз оформить этесиз а? Мен тосуп. Мен тосуп, мен оформить этем. Мен сизге эмет отурам. Мынакей. Данный водитель управлял автомашину без водительского управления, после чего предоставил деп жазып атам. Түшүнүп атасызбы? После чего алып кеттим деп атам мен правоңузду. Хорошо, мындай болду. Сиз оформить этим деп атасыз, сиз тосуп этесиз а? Ошон жооп бүт. Фактыңыз барбы сотко тосконго? Сиз тосгон жоксуз. Сен фактың барбы? Мен тоспогонмун. Алмаска, алмаска өзүн мойнуна алды, мен тоздум деп. Жок, мен тоспогонмун. Фактыңыз барбы? Жок, видеодо бар. Видеодо бар, мына. Жөн эле бүтөрөсүң, болду бересиң. Мен жазбайм бакыпке. Кол койбойм. Жок, мындай да. Оформить этим. Уксаңыз? Жок, андай стоянкага бас. Уксаңыз? Урматтуу старшина, сиз стоянка жөнөтө албайсыз. Бардык документтер сизге көрсөтүлдү. Сиз протокол түзөсүз дагы кой бересиз. Руслан мырза, бул эмне деген мамиле? Бул кандай мыйзам чегинде иш кылып атабы? Ичип алса бир жөн, правосун алып келип берди, оформить этти, туурабы? Жок, бул эмне деп? Сыздан кийин правосу жок адамга келип алып протокол түзбө деп атасыз да? Мен түзбө деп айта элекмин. Кечиресиз, бул эмне болуп атат деп атам. Мен түшүнөйүн. Анан кийин мыйзам бузуучунду көрсөм тийишип, правосу жок машинасын айдап кетип атам. Кандай сиздин ининиз? Бул эмнеге сиз мага жармаштырып атасыз? Мен өтүп кетип атып көрүп атам мен ушул жерде. Анда эмне келдиңиз? Шуга келдиңизби? Кандай эмне келдиңиз? Көрдүм, ызычу. Эмне үчүн ызычу мен көрбөшүм керек? Мен акем болот. Анан эмне болот? Бул эмне? Бул эмне коркутуп сөз берди? Акем катары келди бул. Жок. Мына сиз мына карап туруңуз. 300 сом деп, 300 сом да акча экен. Эми баары сөйлөрдө да аке. Ушул сиз ушул балаңызга тарбияны бере турган сизсиз аке. Афортексти баштады. Аны ошону кайра булга үйрөткөн болду. Сиз кайра келип бир турушуп атасыз. Жөндөбөй десе. Чурпал он эки кетип атпайсыз ба? Кайсы сен? Мен чурпал кеттим аке. Болду. Мен кайра чурпал кеттим. Машина болду. Мен ушул болду. Моантып жөн эле тиги эме кал. Ала жазам да машина бак ушунчу болду. Жалдырайын бага силерге. Жөнүнө койчу десем. Неме кылалчы? Айт элек мырза, келиңиз. Сиз могул жерге мен макул эмесмин деп кол коюп. Ошо макул эмесмин деп коюп. Жок. Анан утурсаңыз, угуп туруңуз. Сотко барганда сиз далилдешиңиз керек. Жок, мен кол койбойм. Сотко барганда далилдешиңиз керек. Эгерде могулар груп иткен боюнча өзүнчө арыз жазсаңыз болот. Жок, анан макул эмесмин деп жазсаңыз болот. Эмнеге макул эмес? Жок. Жок, эгерде мындай да. Мен макул болсун деген жокмун. Мыйзам чегинде түшүндүрүп берейин мен сизге. Сиз эми байке деп калдыңыз да? Бул жерде аябай корктуңуз эле да? Мен айтыңыз. Эмне жерден аябай корктуңуз? Мен айтып атам, депутат болсоңуз, сиз ушуну билиш керексиз. Сиз кайра ушу эмени права нарушения кылдырбаганга сиз эметиш керек болчусуз. Жок. А сиз кайра келип отуруп, права нарушителдерге келип, сиз защита кылып атасыз. Бул сиз тараптан тура эмес. Кечиресиз. Биринчи мыйзамды өзүңүз сыйлаңыз. Мен мыйзамды сыйлайм. Мен мыйзамдын чегинде иштеп атам. Катыраак сүйлөсөм эле мен кыйын болот, тура деген болбойт. Мен жокмун. Сиз тура эмести, тура эмести билишиңиз керек. Мен жокмун. Сиз мыйзам чегинде иштешиңиз керек. Сиз мыйзам чегинде. Кечиресиз. Мыйзамсыз мен сизге эмне? Сиз мыйзам чегинде өзүңүздүн машинаңыз, өзүңүздүн машинаңызды тура эмес жерге коюп атасыз. Мигалканы көрбөйсүз. Ушул поворотко коесузбу?
Koyom. Kantip koyos? Ошо жерге нарушение ошо жерде болсо мен ошо жерге келип токтотам. Хорошо, бул боюнча дагы эртең териштебиз. Мигалкам күйбөй турса бүгүн. Сиздики туурабы, туура эмеспи деп көрөбүз. Ал жагын өзүнчө бар. Мен буга айтып атам. Эгерде сиз макул кол койбойм дегенден айтып атат. Сиз көрүп турасыз. Мен сизге эмне өзүңүз айткандай папугаймын, өзүңүз айтыңыз. Мен сиздин атыңыз менен. Мен сиз жана сурасам дагы, жана да сурасам папугаймын. Урматтуу депутат. Мен айттым. Каракой шаарынын депутаты урматтуу. Бакырбай сурасыз. Мындай. Бакырбай. Мен бул жерден жазып берип атам. Мен башка нерсе эметкен жерим жок. Жок, ошону мен тиги айтып түшүндүрүп атам. Эгерде макул эмес болсоң, аны сотто далилдей аласың деген мыйзам чегиндегин айтып отурмун мен буга. А бул деген сиз эмне мени туура эмес жазасыз? Эмнеге макул болбойт? Мен бул жерге лишний нерсе жазган жокмун да. Бул правасы жоктугуна макул эмнеге болбойт? Сиз стоянкага эмне алып кетип атасыз? Стоянкага. Документи жок. Кантип жок? Сизге көрсөтүп берди. Колуңузда турбайбы? Азырап келди да муну. Азырап келди. Жок, турбайбы? Ээлеп келди да. Сиз протокол түзөсүз дагы сиз муну кой беришиңиз керек. Эми ушу болбагандан кийин ушу болбойт табы? Эми мен ошону түшүндүрүп айтып атам. Макул эмес болсоң, кол коюп макул эмесмин деп сотто далилдешиңиз керек деп. Эке, сиз эмне деп сүйлөп атасыз? Камераны көтөрүп жүргөндө эмне деп сүйлөп атасыз, айтсаңыз? Кимге мындай акыл? Бул эмне деген мамиле, айтыңызчы? Бул эмне деген грубейший отношение, айтсаңыз? Бул эмне деген? Ошончу сурасаң да мен түшүп коеюн деп санап чыгам го мен. Аялың отуруп атканда сүйүп жатсы экөөм. Майлы мага ишенбе, аялың ишенесиң деп. Ойрок болду го мен. Балам болду деп сен бар эмес. Бул жанагы эже жана машина. Бул балам төрөп кеткен боюнча рейд болот.